Анан устаз бир суроо болуп атат да. Ал биз орозо карматабыз иншаллах. Анан могу баягы оозубуздан жагымсыз жыт келип атабы, балким башкаларга тиги жагымсыз болуп атабы деген максатта баягы зубный паста менен оозубузду жуусак болобу деген суроо болуп атат да. Биринчиси, экинчиси болсо могу эртең менен сиз айтмакчы баягы турса эле баягы ооз бекитип турчу убакыт болуп калган болот да, баягы 3кө мисалы 10 мүнөт калат дегендечи. Анан баягы келинчегим экөөбүзгө баягы биринчи баягы кечинде баягы төшөк маселесине болгондо баягы ошого байланыштуу баягы биринчи кезекте гусул ала калып туруп, анан кийин тиги ооз бекитиш керек болуп калабы ошол учурда, же оозду бекитип анан гусул алыш керек болуп калабы, ошону жакшылап түшүндүрүп берип койсоңуз. Рахмат. Алла сизден разы болсун. Салам алейкум, жакшы жүрүңүз, ден соолукта болуңуз. Анан ооздан жаман жыт келген боюнча пайгамбарыбыз алейхиссалам айткан, чындыгында адам ачка болуп калганда ашказан бош калып, тиштеги сасык чирик болгон үчүн эмес, балким ашказан бош калган себептен ашказандагы жыт келет да. Анан бул жыттан адам жийиркенбеш керек. Бирок жийиркеничтүү болуш деле мүмкүн. Бирок кандай болгон күндө дагы пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат, орозо учурунда оозудан келген жыт бул Кудайдын астында мистен дагы жакшыраак дейт. Демек орозо кармоочулар андан этият болгула, бирок кыжалат болбогула, бул силердин айыбы эмес, бул ашказан эс алып атканда убагы деген гана маани. Аны ошого карабастан оозубуз жанагыдай зубный паста менен, тиш пастасы менен жууп, чайкап, же болбосо мисвак менен колдонуп тазалап турса жакшы, бирок келе турган жыт келе берет, урматтуу бир тууганым. Анан экинчи бир маселе, эртең менен турсак ооз ачарга 5 мүнөт калат, бирок түндө жубайлык мамиледе болуп, анан жунуп болгон болобуз, шашып, бушуп, жуунуп келип ооз бекителикпи же кандай дейт. Жок, урматтуу бир тууганым. Пайгамбарыбыз алейхиссалам окуясында болгон, түндө жубайлык жумушта болуп, усул жунуп болуп калып, кийин эртең менен 2 колун жууп, бетин жууп эле курсагын кадимкидей толтуруп, тойгузуп, ниет кылып, орозону кармап, анан таң аткандан кийин шашпай барып усул алып намазын окуган. Демек боло берет. Демек эң жакшысы, эгерде турсаңыз, жунуп болуп калсаңыз, анда 2 колду жууп, бетти жакшылап жууп, ооз чайкап туруп эле курсак тойгузуп, ниет кылып, Кудайга дуаны кылып, иншалла оозду бекитип алып, андан кийин керилип барып жуунсаңыз боло берет. Мына ушул туура.